Чыныбай Турсунбеков. Бала. Бул дүйнөгө жомоктун көзү менен караган бир тентеги шаардын башкача эле бала да. Короодогу ээси жок күчүк менен ойночу, сүрөт тартып, күн сайын чоң атасын ойлочу. Кечээ таңда ойгонуп кетти чыгып үйүнөн, күчүгү да кошулду көп кабаттын түбүнөн. Телевизор тиктеген калды атасы үйүндө, телефондон чыкпаган калды апасы үйүндө. Терезеге өстүргөн гүлү калды кол булгап, түтүн баскан таңкы шаар өз түйшүгүн калдырды. Чоң атама, айылга барамын деп ойлогон, күчүгүмө дос бойдон каламын деп ойлогон бала кетти булактай жол кубалап жүгүрүп, жандай чуркап күчүгү борс борс үрүп сүйүнүп. Чыкса, шаар четине айдын талаа ачылды, алыстагы алп тоолор барбалактап чакырды. Куурай баскан жолумдун көзүн аччы, кулунум, түн каптаган койнума шоола чаччы, кулунум. Кулун болуп даң салып бала желге жанашты, көздөрүнөн шам жанып, күчүк кошо баратты. Арт жагынан аздан соң күлүп жайнап күн чыгат, маңдайынан кең талаа не бир түркүн гүл сунат.